А. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, чабандес балбандар! Биз бүгүнкү чыгарылышта Ноокаттын Жаңы Ноокат айылдык аймагындагы Шалдырама деген айылдан сиздерге Авазбектен алдыдагы жерде кашка, айтымына караганда, улагы таамай, любой улакты акчасына турган аттын бир курчу сатууга чыгып турат. Эгерде ат жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Ат тууралуу сиздерге бир кыскача мүнөздөмөсүн берели. Жакса, келесиздер, соодалашасыздар, баалашасыздар. Аваз, ассаламу алейкум. Салам алейкум. Ден соолук, иштериң жакшыбы, тынчсыңбы? Аттын бир Аттын күчтүүсү, ака. Мындай сынды. Күчтүүсү. Ана мүчө келишиптир, Аваз, а? Ооба. Мүчө келишиптир. Аваз, кандай, анан улакты өткөрдүңөр, тынчпы? Сизде неме болду өзү, жанагы подписчиктер жакшыбы? Подписчиктер жакшы жүрөт баардыгы. Немеде келип тарттык го улакты. Анан сен Адамдар көрдү. микрофондо сүйлөгөн жериң бар экен, а? Жакшы кылыптыр. Жакшы кылыпсыз, а, шын. Молодец, Аваз. Айтулуу Аваз балбан. Аваз, ат тууралуу маалымат береми. Ат, ака, 6 жаш. Жашы тууралуу 6 жаш. 6 жаш бул. Бою 1.60 плюс, ака. 1.60 өлчөп ала берет. 1.60 өлчөп ала берет. Ооба. Улагы вообще жок, ака. Улагына жооп. Жок. Келип чабып көрүп, улакка салып алыша берет, ака. Улакка сынап көрө берсин. Жүргөн, ооба. Кечээги улакта ham 5000 бир серкеге салдык го, Кудайбердин укасы. Аскатпы? О, эң кичик укасы бар. Ошол Кудайберди палыбан. Немеде таап бересиңби, эгер неме кылган болсо, сурагандар болсо? Көрө, Видеодо да? тауып көрө алат. А, жакшы. Аттын бир өнөрүн көрөлүбү, Аваз? А. Бою 1.60тын үстү чыгат өзү негизи. Ошо 60ына жооп деп Аваз айтып атат да. А, мына жаныбары. Машалла, машалла. Мына. Болду, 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 болду. Ат жеткирип ака. Ат ама, Аваз, а? Жүгүрөт. Даяр экен, а? Кая? Улакка сынап көрсүнбү? А. Сынап көрсүнбү улакка? Ооба. Кандай эле мунун кайманаты? Кайманатын өзү коюп алат, ака. Бизде кайманат жок. Жерде кашка деп эле, а? Жини деп коеюн. Баасын айтайын, мындай бир келиштирип, эл сурай турган кылып. Осы келиштирип айтайын, А. ака, акча бар. 5000 доллар, ака. 5000 доллар. Ооба. Кеми бар, а? Ичине кеми бар. Зор, ака. Соодалашабыз, а? Ооба. Алдыраак кичине жылдырып бар. Эми мунун сиздерге бир жакындан көрсөтөйүн эми. Баасы 5000 доллар экен. Атты айгырга койсо кандай? Аваз. Болобу? Вообще зор. Жакшы болобу? Ооба. Туяктарында айып жокпу? Көрсөтүң, туяктары вообще айыбы жок. Жеп ичинде, жооштугунда. Любой адам мине берет, катын киши мине берет, ака. Жакшы. Соодаңын берсин, азында түз бастырып койчу, аркасын бир көрөлү. А. А. 5000 долларга аттын баасы коюлду. Айгырга да койсо болот экен, анан үйүрү дагы ишеничтүү. Бери кайтарып коебуз. Ошол өткөнкү Сардарбектин улагында маара кылган ат экен, достор. Аваздан жакшы видеосун териштирип сурасаңыздар, көрсөтүп берет. Аваз, соодаңын берсин.